убагында реанимация бөлүмүндө медайым болуп эмгектенген дамира жусупбекова он тогуз жылдан бери өз адистиги боюнча иштей элек үйүнөн узакка чыга албайт анткени кичүү уулу төрөлгөндөн бери көрүү нерви бузулуп акыл эсинин өнүгүүсү артта калгандыктан дайыма жанында болушу керек майыптыгы үчүн мамлекет ай сайын жөлөк пул төлөп турат былтыр багуу үчүн жөлөк пул алууга арыз жазып документтерин тапшырган пособие алып эле жүрчүбүз кийин кошулду төрт миң алчу элек сегиз миң болду пособиясы а уход нуждаемость болсо мен быйыл чуркап быйыл алдым да буюрса алып атабыз жайдан бери алып атам баатыр эне турат бул жарандын он бир баласы бар бир баласы уже он алтыга чыкты азыркы учурда он баласына үй бүлөгө көмөк жөлөк мамлекеттик жөлөк пулун алып жатат бирдиктүү маалымат базасында канча адам мамлекеттик жөлөк пулдарды кандай категорияда алары тууралуу маалыматтар камтылган кыргызстанда мамлекеттик жөлөк пулдардын төрт түрү бар бала төрөлгөндө бир жолку төлөм он алты жашка чейинки балдары бар муктаж үй бүлөлөргө үй бүлөгө көмөк жөлөк пулу бала кезинен майыптыгы бар жана кандайдыр бир оорудан улам майыптык алган адамдар ошондой эле каарылар баатир эне жана жетим балдарга жөлөк пул дайындалат аларга көрсөтүлгөн мамлекеттик жардамдын көлөмү эки миң жыйырма биринчи жылдын күзүнөн тартып олуттуу түрдө көбөйтүлдү Мамлекеттік жүлік бұлдардың өлтімдөрі 2021 жылдан баштап 50%-ден 200%-ке чейін жоғырлады. Бұл тақтап айтып кетсек, 2021 жылдың октябр айынан баштап 50%-ке жоғырласа, 2022 жылдың 1-январдан баштап 100%, айрым категорияларына 200%-а жоғырлады. эки миң жыйырма экинчи жылы жалпысынан жарым миллиондон ашык кыргызстандык мамлекеттен жөлөк пул алган муктаж үй бүлөлөрдөн он алты жашка чейинки үч жүз отуз тогуз миңден ашык бала жүз беш миңден ашык пенсия алууга укугу жок башкача айтканда эмгек стажы жок жарандар бала төрөлгөндө жүз отуз миңден ашык адам бир жолку жөлөк пул алышкан мындан тышкары баткен окуясында ата энесинен ажыраган балдарга да жөлөк пул төлөнөт это было вып... выделено только на выплату государственных пособий и в том числе это он үч миллиард сом жарандардын бир катар категорияларын камтыган ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пулдарга гана жумшалат ал эми үй бүлөгө көмөк жана балага сүйүнчү үчүн 522 жүз миллион сом бөлүнгөн социалдык жөлөк пул алуу үчүн кайрылгандардын саны ай сайын өзгөрүп турат алардын тизмелери берилген арыздар боюнча түзүлөт эгерде мындай муктаждык бар болсо анда жакынкы аймактык социалдык коргоо башкармалыгына кайрылуу зарыл ал жерден электрондук базанын жардамы менен реестрге кирүүгө болот рахат жаныбекова рыскелди көкүлбеков ала тоо жыйырма төрт